Ассалому алейкум, мекендештер! Дениңиздер сак, кыштан аман эсен отурасыздарбы? Бүгүн биздин каарманыбыз, канча жаштасыз? 44 жаштамын. 44 жашта. Сиз мага келгендеги даттанууңузду айтып бериңиз. Менин келгенимдин себеби Катуураак айта бериңиз. көкүрөгүмдө шишик бар болчу, колтугумда без бар болчу, тооктун жумурткасындай. Мына ошол себептерден келгем. Ооручубу? Кийинки күндөрү бир аз ооруп баштаган, бирок көп деле мындай кыйнап ооручу эле эмес да. Ушул жумурткадай нерсе пайда болгон канча жылда пайда болду сизде? 2016-жылда. 4 жылда. 4 жылдан чоңойдубу? Ооба, чоңойду. Ушул азыркысы ушул жумурткадай болчу да. Жумурткадай болуп чоңойду. Так, мындан тышкары алыңыз куруп, аппетит жок, ушундай болдубу, болгон эмеспи? Жок, мындай нервничать эткеним көп болду да. Болбогон нерсеге эле ачуум келип, ошол оорунун айынан көп нерсеге кыжаалат болуп эле, ачуум келип эле ызалана берчүмүн да. Сиз бизге келгениңизге бүгүн канча күн болду? Бүгүн, кудай буюрса, 11 күн болду. 11 күн болду. Сиз келгенден берки эмне өзгөрүү болду, мага ошону гана айтыңыз. Өзгөрүү: көкүрөгүмдө шишик кичирейип баштады, кудай буюрса. Безди байкасам, без дагы кичирейип баштады. Анан кийин мындай көңүлүм ачылып, көп нерсеге мындай ызаланбаганга, көп нерсени көңүлдөн сырткары кетиргенге, оюмду түздөгөнгө аракет кылып калдым. Демек, сиздин көңүлүңүз ачылып, кичине жашоого көз карашыңыз жакшы жакка бурулду. Жакшы жакка бурулуп калды. Урматтуу мекендештер, мен азыр ушу түшүндүрүп берейин. Мына, жакыныраак алып келсеңиз. Шишик деген сөз бул эми рак. Рак деген нерсе эки түрдүү болот: доброкачественный и злокачественный. Эми доброкачественный болгондо деле, злокачественный болгондо деле ошол раковый опухоль дун, ошол чоңой шишиктин ичинде ким жашайт? Шишиктин ичинде грибки, анан ошонун тегерегинде слизь, былжыр. Былжырдын ичинде грибки жашайт. Демек, ошол грибки өзүнө тамактанып, тамактанып, керексиз нерсени чыгарып, былжырга тамактанып, керексиз нерсени чыгарып, ал ошол жерде көбөйө берет да. Эмне үчүн ал көбөйүп калды? Мына, бир кичинекей себебин түшүндүрүп коеюн. Биздин денеде мына без тамырлар бар. Мен сиздерге дайыма айтам: кимде ким без тамыры таза болсо, ал рак оорусу менен оорубайт. Доброкачественный болсун, злокачественный болсун, ал рак оорусу менен оорубайт. Демек, ушул былжыр, кечиресиздер, без тамыр бизде керексиз нерсени алып чыгып кетет да, керексиз нерсени алып чыгып берет. Биз жейбиз. Мен дайыма мынтип айтам да мекендештерге: караңыздар, Кудай Таалам бизге жегенге кызыл кан тамырды берген да. Мына, кызыл кан тамыры менен тамактар барат ошол клеткага. Көзүңүзгө болобу, бутуңузга болобу, тырмактарыңызга болобу, чачыңызга болобу, кызыл кан тамыры менен тамак барат дагы, ал клетка, ошо бүт денедеги клетка ошо тамактарды жегенден кийин өзүнөн керексиз нерсени чыгарат клетка. Ошол керексиз нерсе эки жол менен чыгып кетет: биринчиси без тамыр, экинчиси көк кан тамыр. Демек, кете турган нерсени бизге Кудай Таалам эки жол берип коюптур. Бир жол менен тамак керек, эки жол менен чыгып кетиш керек. Бизде ошол кете турган нерсеге көп көңүл бурбайбыз да. Жейбиз, бирок биз ойлойбуз, биз жеп атабыз, жеп атабыз деп ойлой беребиз да. Бирок адам ошол канча процент сиңет, канча процент сиңбейт. Ошо сиңбей калган нерселер бизде без тамырларга чогулат. Ушул без тамырлар бүт, мына, көрдүңүзбү, тырмактын учунан чачыңыздын учуна чейин, бутуңуздун учуна чейин бүт денедеги без тамырдын баары керексиз нерсе, клеткада керек деп түртүп туруп чыгарган шлакты ал алат дагы, алып келип туруп көк кан тамырга өткөрүп берет. Анан көк кан тамыр сийдик кылып, тери кылып, заң кылып сыртка чыгарып берет. Мен ошон үчүн дайыма айтам: эмне үчүн мен тердегиле дейм, эмне үчүн мен сийдик чыксын дейм, эмне үчүн мен заң чыксын дейм? Демек, бизден керексиз нерсенин баары чыгып кетиш керек. Эми азыркы учурда биздин каарманыбыздын колтук бөлүгүндө жумурткадай без чоңойду. Ал деген сөз, эми бул мындай өйдөрөөктө турат, ал биздин каарманыбыз кылдыйраак атат. Эми ушул жерден мисал келтирейин. Мына, бизде без, мына. Без керексиз нерселерди алып келди, алып келди, алып келди дагы, анан түйүлчөктүн ичине кирет, ушул жерден утилизация болот. Утилизация болуп, таза чыгып кетет. Мынакей, могу жерден дагы жакшылап көрсөтсөк болот. Мына ушул без тамырдын ушул узел, томпок, мына ушул. Мына, көрдүңүздөрбү? Без кирет, жакшысы өзүнүн жолу менен кетет, жаманы чогулат дагы, ал барып туруп ошол мен айткан көк кан тамырга өткөрүлүп берилет. Эми ушул узелок, могу узелок чоңоюп кеткен болсо, демек, бул астында жол жабылып калды. Мына ушул жол жабылып калган үчүн бул жерге келген керексиз нерсе чогула берди, чогула берди, чогула берди, анан акыры анан жумурткадай, тооктун жумурткасындай болуп чоңоюп кетти. Эмне үчүн? Мунун алдында турган жол жабык болуп калган үчүн. Эми биз эмне кылып биздин каарманга жардам бердик? Биз ушул бизде үч эле жакшы массаж жасалат: бул бездерге массаж, курсак органдарга массаж жана диафрагмалдык массаж. Биз ушул без тамырды, мен без тамырга жасаган массажды көбүрөөк жасап турдум сизге. Демек, биз ушул без тамырдын жолдорун ачканга аракет кылдык. Мынау чоңоюп кеткен, жумурткадай болуп кеткен без тамырдын астындагы жолдорду биздин массажисттер түртүп, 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 ушунун жолун ачып берди. Демек, бул жердеги керексиз нерсе бир аз кеткен үчүн бул жумшара түштү жана ушул жерде керексиз нерсе кеткен үчүн бул бир аз, кичине болсо дагы, 0,1 миллиметрге болсо дагы, бул кичинерди. Адам «Мен рак болуп калдым» же «Ушундай коркунучтуу оору менен ооруп калдым» деп эч качан коркпош керек да. Мына биздин каарманыбыз Азамат келгенде деле көп деле эми, албетте, кыжаалат болуп келдим деди, бирок өтө өзүн чытап койгон эмес. Баардык нерсе бул нерв системасына зависит этет да. Эгерде сиз нерв системаңызды «Кокуй, мен мынтип калыптым, эми мен бүтүпмүн, эми эмне болот, эми тиги балдар эмне болот» дей берсеңиз, сиздин ооруңуз күчөй берет. Сиздин мына азыр жашоого карап, күлүп, көңүлүңүздүн ачылганы, бул сиздин 30% болобу, 40% болобу, ооруну жеңип атат деген нерсе да. Демек, баардык ооруда биз көңүлүбүздү, нерв системасын сакташыбыз керек. Шайтан гана үмүтсүз да. Биз дайым үмүт менен жашашыбыз керек, жакшы үмүт менен, жакшы ой менен жашашыбыз керек. Дагы бир нерсени эстеп тутуп калгыла, урматтуу мекендештер: ушул без тамырдын ичиндеги чогулуп калган шишик, бул грибки деген майда жандык. Мен дайым сиздерге айтып келем, бизде беш майда жандык жашаганга аракет кылат. Ошонун ичинен грибки деген эң коварный болот. Ушул грибки ушул без тамырдын ичинде жашайт дагы, ошо шишиктен, рактан алып барып туруп гистологиядан текшергенде микроскоп менен грибки жана слизь чыгат. Демек, биз грибкини жок кылышыбыз керек. А грибкини жоготуш үчүн бизде флуконазол деген таблеткалар бар, нистатин деген таблеткалар бар, бирок алардын күчү жетпейт. Менин профессорум абдан жакшы айтат да: «Грибкини жок кылыш үчүн ошо жей турган нерсени бербей коюш керек», — дейт да. Ошондо ал ач калганынан бизди таштап чыга баштайт да. Демек, мына сиз уже леченияны бүтүп атыпсыз. Мен сизге бере турган кеңешим: мен башында айткан үч нерсени жебейсиз. Бул сүт оокаттары, ун оокаттары жана таттуу. Баардык сүт азыктары, ун азыктары жана таттуу, ушунун баардыгын грибки тамактанат. Демек, сиз аны жейин дегенде эле «Жок, мен муну жебейин, бул мен грибкимди багып атам» деп элестетишиңиз керек да. Көрдүңүзбү? Бир жагы ушул. Анан экинчи жагы, буларда глютен деген зат көп бар дагы, ашказандын былжыр челдерине барып туруп клейге окшоп отурукташып калат да. А клейге окшоп отурукташып калганда башка нерсе сиңиши кыйын болуп калат да. Ошон үчүн ушул үч продуктуну жебегенге, 2 жылга чейин жебегенге аракет кыласыз. Бул биринчиси. Экинчиси, сөзсүз түрдө сиз «Мына мен 10 күн же 11 күн массаж алдым, болду, эми мен мындан ары жакшы болом» деп токтотуп койбош керек да. Сөзсүз түрдө мен айткан үч эмени көнүгүүнү күнүгө жасайсыз 2 жылга чейин. Демек, бул лимфа массаж, бул висцерал массаж, бул дыхательный дем алуу. Ушул үч нерсени мен Насаат Медиада да бергем, Фейсбукта да, Ютубта да бар. Демек, сиз денени үчкө бөлүп, үч бөлүктү күнүгө өзүңүздү өзүңүз сылашыңыз керек. Сиз күнүгө өзүңүздү өзүңүз жакшы көрүшүңүз керек. Биздин телону, өзүбүздүн телобузду биз өзүбүз жакшы көрмөйүнчө, ал эч качан жакшы болбойт. Экинчиси, сөзсүз түрдө. Органдарды баягы мен айтканмын, органдар биз кыжалат болгондо, бир нерсеге чочуп кеткенде, жаман кабар угабызбы, жакшы кабар укканда, сүйүнүп кеткенде же өтө катуу болгондо, органдар мынтип жыйрылып калат да. Биз күнүгө ар түрдүү стресске түшөбүз, чынбы? Кычыр эшик даже тарс деп жабылса да, адам чочуп кетет. Ошо чочуп кеткенде дагы орган жыйрыла калат. Демек, биз күнүгө органдар жыйрылып калган органдарды күнүгө басып, эртең менен тогуз точка бергенмин, ошолорду басып, органдарды жыйрылган абалдан чыгарышыбыз керек. Үчүнчүсү бул курсак менен дем алуу. Курсак менен дем алуу өтө жакшы дыхание. Муну деген эстегенде эле күндө 10 жолу эстеп коесузбу, беш жолу эстейсизби, демек, сиз только курсак менен гана дем аласыз. Көкүрөктөр эч башка жерде катышпайт, только курсак менен гана, курсак менен. Дагы бир эң жакшы секрети: демди чыгарганда узагыраак чыгарасыз, ичиңизде аябай өзүңүзгө тартасыз, как будто органдар ооруп кеткенге чейин жасайсыз. Мындан тышкары, сөзсүз түрдө өттү, сөзсүз такай өттүн чыгып турушун жардам бериш керек. Өт жакшы чыкпаса, жакшы тамак сиңбейт, а жакшы тамак сиңбеди деген сөз, сиңбей калган тамак кайра эле буга чогулуп калат. Көрдүңүзбү? Сиңбей калган тамак кайра буга. Демек, биз эмне кылышыбыз керек? Биринчи биз тамакты жакшы сиңиришибиз керек. Тамакты жакшы сиңириш үчүн сөзсүз түрдө өттүн чыгышын күнүгө эңкейип, өйдө ылдый болуп, тамак алдысында эңкейип, өйдө ылдый болушубуз керек. Дагы тамакты жакшы сиңиришке алып келишибиз керек. Дагы жакшы бир нерсе бул суу ичиш керек. Демек, сиз өмүр бою сууну токтотпошуңуз керек. Суу ичтиңиз, айлануу жакшы жүрөт, суу ичпедиңиз, айланбайт. Себеби кандын 90% суудан турат. Сууну киргизбесеңиз, ал айлануусу жакшы болбойт. Дагы бир жакшы нерсе бул, албетте, сиз эми чөптөрдү ичип турасыз. Мен сизге түшүндүрүп беремин. Мисалы, ар бир айда бирден чөп ичип турсаңыз болот. Мисалы, бул айда мен боорумду тазалайын десеңиз, боордун чөбүн ичсеңиз болот. Эмдиги айда мен бөйрөгүмдү тазалайын десеңиз, бөйрөктүн чөбүн ичсеңиз болот. Ар бир айда бирден чөптү ичип турсаңыз болот. И акыркысы, сиз на всю жизнь эстеп калыңыз, бул эч качан ичиңиз катпаш керек. Ич катуу деген сөз бүттү, бул уже организмде зыяндуу нерсе кайра өзүбүзгө сиңди деген сөз да. Зыяндуу нерсе кайра эле бир безге чогулуп атпайбы, көрдүңүзбү? Сиздин и так мына безиңиз чоңоюп турган болсо, биз кайра ал жака керексиз тамакты жөнөтүп, сууну бербей, зыяндуу неме, ичиңиз катып, токсиндер кайра эле ошол жака чогулуп калат, көрдүңүзбү? Демек, сиз менден кеткен, мен бир эле бул биздин каарманга айтпайм, урматтуу мекендештер, мен баарыңыздарга айтар элем да: кимде ким менден лечение алып кеткен болсо, кимде мен дарыланып кеткен болсо, кеткенден кийин эле токтотуп койбоңуздар. Сиз токтотуп койдуңуз, кайра мурунку абалыңызга келип аласыз. Ошон үчүн сөзсүз түрдө менден кеткенден кийин дагы ушул бизде жасаган нерселерди өмүрүңүздүн аягына чейин унутпастан жасаңыздар. Саламатта калыңыздар, дениңиздер сак болсун.